Достор, сиздерге Маада айылынан 5 сотук участок таап койдум. Сатылып жаткан участок мына ушул. Караңыздар, бул жакта уже фундаменттерди куюп, үйгө уже даярдап койгон. Сатып алган адам сразу кирпичин баштайт. Быйыл сатып алсаңыз, ушул жылдын аягына чейин буюрса үйдү бүтүрүп кирип кетсеңиз болот, анткени уже фундаменти бүткөн экен. Анан бул фундаменттен сырткары мына ылдый тарабында сетка менен ороп койгон дагы, бул жака көчөттөрдү эгип коюптур, дарактардычы, өтө сонун кылып. Азыр сиздерге көрсөтүп берейин. Бул жердин мага жакканы, туугандар, сиздерге деле жагат деген ойдомун. Мына бир жол менен чыгып келет экенсиздер да, бул жакачы сиздерге локацияны жөнөтөт. Ушул локация менен, мына асфальт жолу менен эле түп түз чыгып келгениңизде эле мына ушул участок экен. Участок өтө сонун жерде жайгашкан, анткени бул жерде бир эле катар, мына ушул катар түп түз үй болот экен, болду, башка үйлөр жок экен. Карасаңыздар, мына кенендикти, бир ушундай жол болот, болду, башка жактан, то есть бул жагы тупик, анан баягындай кечке машина өтө бербейт экен да. Маадынын баягы центрине жетпей, оң тарапка чыгып кеткенде локация таштайт ээси, келип көрө бересиздер мына ушул сатылып жаткан участканычы. Астына мына жакта азыр мына кирпичтерди алып келип койгон. Сиздер мисалы кааласаңыздар, бышык кыш менен үстүнө, көп адамдар бир эки үч катарды бышык кыш кылат дагы, өйдөсүн кам кыш менен бүтүрүп салат да. Ошондой кылсаңыз, мына сизге даяр кирпичтерди дагы алып келип койгон. Көрүп атасыздар, бул жак спальня, кухня, то есть санузел, зал же кухня, ошентип бөлүп алсаңыздар болот экен, комната комната кылыпчы. Мына жактан кире турган кылып, лестницаны мына жерге кылат экен. Мына ушул сиздер көрүп турган участокты сатууга коюп жатат экен. Бул жагы, көрүп атасыздар, территорияны жаап, дарактарды эгип, көчөттөрдү эгип койгон. Азыр мен сиздерге мына ылдый тарабынан хам көрсөтүп коеюн. Бисмилля. Мындай визуально көргөндөй эле болуп атсаңыздар керек. Буюрса, өзүңүздөрдүн оюңуздарды жазып кетиңиздер, подписка болуп коюңуздар. Биз Ош шаарындагы баардык жеринен кыймылсыз мүлктөрдү чыгарабыз да. Караңыз, территория жабылган, көчөттөр бар. Бул жакта карасаңыз, тегиз тала да. Эң негизгиси, мына жакындатайын, чоң жолго вообще жакын да. Машина менен вызылдатып эле кирип келесиз бул жаккачы. Туугандар, мына ушул участокту сатууга коюп жатат экен. Сатылып жаткан участок 25 000 доллар дейилип атат, уступкасы болот. 5 сотук, кызыл китеп, ошо тийиштүү баардык документтери бар экен. Сиздерге биз бул сатылып жаткан участокту реклама кылып берип атабыз. Сиздер прямой хозяин менен сүйлөшүп алсаңыздар болот, баасын келишип алсаңыздар болот да. Сүйлөшөсүздөр дагы, номерге байланышка чыгып сүйлөшүп, жакса шап алып, үйдү баштасаңыз болот экен. Алай тараптан, Өзгөн, Жалал Абад, кыскасы, ушул тараптан келип аткан баардык адамдарга ыңгайлуу. Анан шаардын баягы центринде кыйналып тажагандарга деле жакшы. Түз эле кирип келесиз, үйүңүздө болосуз. Туугандар, ушул менен биздин видео презентация аягына жетти. Сиздер менен Жасур риэлтор болду. Лайк, комментарий жазып, бөлүшүп, подписка кылып коюңуздар.